Саламатсыздарбы? Мен бүгүнкү кайрылуумун себеби төмөндөгүчө болуп калды. Мына биздин президентибиз Чүй областындагы жаңы мектептин ачылышына Мыкан деген айылга барып, ошол жерде эжеке окуткан сабакка катышканы жөнүндө кичине өзүм ой пикирими бөлүшүүнү туура көрдүм. Өзү кече окудум муну. Кече окуп кечке кабатыр алып бүгүн эми Facebook'ка чыгууну туура көрдүм. Эжекенин доскага жазган Мияш дегенин ордуна Мыяк деп жазып коюптур. Ошону мындай пайкап көрүп калышыптыр да соцсеттегилер. Ошо жөнүндө бир-эки өзүмдүн оюмду айтайын. Биринчиден, бул башталгыч класстын мугалими. Экинчиден айтарым, бул президенткелерин билгенби, билбегенби билбеймин. Бирок эжекенин ыкмаларын мен эң туура деп эсептеймин. Бизде улуу педагогдор болгонда, мисалы Сухомлинский, Макаренко, Луначарский деген улуу педагогдор болгон. Ошо педагогдор деле ар түрдүү ыкмаларга салып балдарды окутушкан. Ал тургай мына 1636 жылы Гарвард университети негизделсе, бул Америкадагы Кембридж шаарында 400 жыл болуптур. Ошондон ушул убакка чейин ар түрдүү жүздөгөн ыкмалар бар да балдарды окутуштун. Эми мен айтайын дегеним мындай да, эгер биздин президентибиз ошо сабакка толугу менен аягына чейин катышканда, эжеке мынтип айтмак: урматтуу окуучуларым, мен силерге Мияш дегенин ордуна Мыяк деп жазып койдум эле. Бул упражнение на внимательность деп коет. Көңүл буруу же орфографиялык катоо. Силер эч кимиңиздер пайкабадыңыздар деген теманы айтмак. Ошон үчүн өтө көңүлдү буруу, внимательный болгула урматтуу окуучуларым деп биз сабактын аягын күткөн жокпуз да, билбей эле соцсеттерге ал мугалимди жаман деп жазып атабыз. Мындай жаңыл андай сөздөр туура эмес. Мугалимдердин бир гана ою ушу балдарга толук билим бериш. Анысына башталгыч класстар экен. Мисалы Сухомлинский, Макаренконун последний поэма дегени бар. Луначарскийдин мугалимге 100 насат деген китептери бар. Ошол жерде ар түрдүү ыкмалар бар. Кантип окутуш керек, эмне кылыш керек. Мисалы ошо Кембридж жөнүндө айтып калдым. Бул 400 жыл болуптур муну негизделгенине. Андан канча президенттер окуган, профессорлор окуган, окумуштуулар окуган. Ошолордо деле ушундай ыкма колдонуптур. Азыр мен сиздерге айтып берейин. Математика сабагында таблица умноженияны толук жазыптыр дагы профессор. Мисалы 2 жерде 1-ин 2, 2 жерде 2-ин 4 деп толук жазыптыр дагы, 2 жерде 6-ын 13 деп жазып коюптур. Калганын толук туура жазыптыр. Анан сабак башталгандан 15-20 минута өткөндөн кийин гана бирөө пайкап калып: "Агай, сиз могу жерде 2 жерде 6-ын 12 болуш керек эле. Сиз 13 деп жазып коюпсуз" дептир. Али профессор айтыптыр: "15 минутча убакыт өттү, бирөөң дагы пайкабадың" дептир. "Силер дептир Гарварддын окутуучусуңар" дептир. "Силер мен жазып таблицаны жазып болгондон кийин гана бир минутага жетпей пайкашыңар керек эле" дептир. Мына мындай ыкмаларды колдонушкан илгери эле. А эми турмушта дагы ушундай да. Ал эжеке жакшы окууну бүтүп, жогорку билимдүү болуп, жакшы сабактарды бергендир. А эми эле бир эле кичинекей катасын таап алып эле ошону басып жыгылыш, бул менин оюмча туура эмес. Мисалы ошо таблицаны жазган профессор бардыгын туура жазган. Анан бир ката кылып койгон. Мисалы да турмушта дагы бардыгы жакшы болуп эле бир кичинекей ката кылып койсо ошого жабышып жатып албаш керек да. Мисалы Макаренко жалаң жетим балдарды тарбиялаган. Мындай ыкманын 100 түрүн кылган Макаренко мисалы педагогический поэмада. Ошосуңарындай эжеке, мен атыңызды деле билбейт экен карындашым. Эч качан манайыңызды чөктүрбөңүз сиз. Эң туура болду. Сиздин ыкмаңызды мен колдоймун. Жана мени менен кошулуп миңдеген мугалимдер колдойт. Бул эжекеге пост жасаардан алдын силердин дагы көз карашыңар педагогический болуш керек.
Muгалимдин көз карашы менен жазыш керек. Сабак бүт элек, аягына жете элек, максатына жете элек сабак. А силер кичинекей жерден эле катан табып алып эле эжекени сындаганыңар бул туура эмес деп ойлоймун мен. Эжеке, сизге ден соолук. Эч качан манайыңызды түшүрбөңүз эжеке. Siz en baktılы эжекелердин birisiz. Себеби sizge президент өзү кирип сабагыңызды көрүп атат. Бул чоң жетишкендик siz үчүн дагы. Анча-мынча сөздөргө өзүңүздү алдырбаңыздар. Бул эжекенин дагы окуучулары бар, ата-энелери бар, окуучуларды миңдеген, туугандары бар, достору бар, кошуналары бар дегендей. Андай мамиле кылуу бул туура эмес деп эсептеймин мен. Ошого кечетен бери ойлонуп акыры ушуну айтууга мага туура келди. Эжеке, ишиңизге ийгилик. Урматтуу мугалимдер, сиздерге Кыргызстан боюнча бардыгыңыздарга ден соолук каалаймын. Мугалим деген бул улуу инсан. Биз бири-бирибизге дайыма жардам берип, бири-бирибизди аяр мамиле жасашыбыз керек. Окуучуларыбыздын алдында биз дайыма башыбызды көтөрүп жүрүшүбүз керек деп эсептеймин. Дагы бир жолу саламатта болуңуздар.